Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Мына, бүгүн кадам жайга жетип келдик. Түштөн кийинки чыгарылыш. Бүгүн 27-июль, жума күнүгү чаршемби. Каналдан алыстабай, классты басып, каналга катталыңыздар. Финка Банк: доллар 83, сатуу 84, евро 84, 85, рубль 1,32, 1,39. Бай Түшүм Банк: доллар 82, 83, рубль 1,33, 1,43. Бай Түшүм Банкта рубль 33 экен, өйдөрөөк экен. Банк Компаньон: доллар 82,5, 83,5, евро 83,5, 84,5, рубль 1,32, 1,40. Айыл Банк: доллар 82,5, 83,5, евро 84,3, 85,3, рубль 1,30, 1,43. Бакай Банк: доллар 83, 84, евро 85,5, 86,5, рубль 1,32, 1,43. Капитал Банк: 1,32, 1,40 рубль. Керемет Банк: доллар 83, 84, евро 84,5, 85,5, рубль 1,32, 1,40. Эко Исламик Банк: доллар 82,5, 83,5, евро 82,5, 83,5, рубль 1,32, 1,40. РСК Банк: доллар 83, 84, евро 85, 86, рубль 1,32, 1,40. Кадам жайдагы экинчи БК Банк: 83, 84 доллар, евро 85, 50, сатуу 86, 50, рубль 1,32, 1,42. Мына, достор, силер менен Валюта каналы болду. Классты баскыла, каналга катталгыла. Каналга өтө чоң жардам көрсөткөн болосуңар. Кийинки видеодо көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.